Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l-aqibatu lil-muttaqin. Sallallahu teala ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah Ta'ala'a çeksiz maktuğlar olsun. Bardığımızdı, muna uşul bugünkü gün uşul saatlerine aman esin yetkirgen. Oru atkandarımızda şüpa verip, oru atkandarımızda orudan saktap, Cemalatından sırtkarı saktağın Kuday Ta'lama çeksiz maktolar olsun. Hürmatlı bir tuğandar, buna biz sizlerin benden kayradan tüz efirdeyiz. Maral FM'de, şunda öyle bizde 24 TV'dan dağı tüz efirden görsenizdir. Şunda öyle özünüzdördün sorunuzlardı. Şol 68-06-06 0312 telefon arkalı bizge verseğinizdir. Şunda öyle 0502-68-06-06 telefonla da özünüzdör. 0552 680606 numarını özünüzdördün WhatsApp bildirinizdördü kaldırsanızlar olur. Hürmetli bir toğandar, aydegende biz İmam Muhasibi'den Risalatul Mustarşidin degen kitabından özübüzdün gelgen yerden ulantıp andan keyin mönötü gelgende sizler menen tüz baylanışqa çıkabız. İmam Al-Haris Al-Muhasibi aytat: "Ve asir sidqa fi kulli mawtinin tagnam." Her bir uçurda çındıktı harman. Her bir uçurda çındık menen jür. Sen bardık uçurda tağınam baylığa yetişesin, jakşılığa yetişesin, ırız sana oğuşup, sen jakşılıktın jarçısı olasın deydi. Bardık yerde çındıktı süylü. Eğer çındık süylü oturgan bolsan, anda sen hiç kanda jamandıkka joluqpaysın dep İmam Muhasibi özü mına uşunday osiyat nurmattı bir tuğandar bizge aytıp beret. Hazreti Abu Zur'a Ar-Razi aytat gündördün bir gününde men İmam Ahmet bin Hanbal'a aittim deydi. Kayfa tahallasta min sayfil mu'tasimi ve savtil vafiqi. İmam Ahmet'in uvağında öte zalim padişalar olup mu'tasim degen padişa ötken canı şunda öyle el-vafiq degen padişa ötken. Sen şul mu'tasimnin kılıçı minen vafiqtin kamçısından kantip kutuldun ala degen soruğunu İmam Ahmet'a İmam Abu Zur'a Ar-Razi rumatta bir tuğandar soğulu zatat. İmam Ahmet aytat: "Lau vuzi'a sidku ala jurhin la bari'a." İmam Ahmet'in sözü şunday söz boldu: "Eğer de çındıktı jaranın üstüne koyu oturgan bolsa, jara ayırıp keterli" dedi. Bu degen söz bardık uçurda çındıktı karmansan, çın söyley oturgan bolsan, kalp kepten jalgan sözden alıs oğlak bol oturgan bolsan, anda Kuday Ta'alam sana jakşılık beret. Demek muna oşul çındık menen jamanlıktardan kutulgandığına muna oşul söz urmatı bir tuğanım güvö. Hazreti Abu Bakr al-Maruzi aytat urmattı bir tuğandar: "Semihtu Ahmed ibn Hanbel su'il bima balaga al-qawm hatta mudihu qala bis-sidqi." Adamlar deyip maqtalışat ötüp ketkenden keyin artınan sonun kep sözü qalat. Oşol adamlar maqtoo qan tatıqtu boldu bolgon boluş kerek degen suroo bolgondo bis-sidqi alar çındık menen mına ushunday maqtoo jetişti de. Demek çınçıldıkta bekem karmanış kerek. Al kulil haqqa wa in kana murran, açı bolsa da haqiqatty süylö degen söz jalgan aytpasan çındık süylöy turgan bolsa Kuday Ta'alam bizge jakşılıkty beret. Birok oşol çındık urmattuu bir tuğandar mındai bir jagımdyu boluş kerek dagı kimge kantip aytılıp atat oşol aytılunun metodologiyası özünün sözü söz tandalış kerek. Men çındık aytıp atam deb эле одоноо болуп, çındık aytıp atam деп эле уя сөздөрдү колдон бостон, балким ошол çındık дагы çındıkка жараша адилеттүүлүк менен, адептүүлүк менен, урматсыз ордуна коюлуу менен урматты бир туугандар айтылышы керек болот. Азирети Казил Басра Ияс ибни Муавия аль-Музани айтат урматты бир туугандар: "Энне ашрафа хисали ар-ражули сидкул лисан." Adamdın en ele kımbat kasiyeti, adamgerçilik kasiyetinin en jogorku jetken jeri mına uşul çın süylö dedi. Eger adamdın bardığı jayında olup, akıl esi, adep akılağı, birok uşul çın süylöge gelgende kalpı süylöp, kalp aytıp koyup turgan bolsa, anda adam jakşılığa jete albay kalat. Demek deyit, adamdın en bir görkömdük, en bir adepterinin kasiyetlerinin ele töresi anın çınçıldığı. "Vaman adima fazilata sidqi faqat vujia bi akrami ahlaqihi." Eger de kimdir büro mına uşul çındık sözden alısta kalıp kala turgan bolsa, çındık söz menen süyleye albay kala turgan bolsa, çındık sözü jok bolup kalsa, anda en ele jogorku bolgon adep akhlak, en jogorku bolgon kulk mönözün ayrılıptır deyit. Demek çındık urmattuu bir tuğandan ötö zarıl masele. "Ва'тазил аль-фудула таслам." Ошондой эле ашыкча нерселерден алыс бол. Ашык нерселерден өзүңдү алыс кыл.
Aşıkça nersege girişpe, mın oşundu aman kalasın deyit. Sen başın orutpağan nerseler bolot. Sana tağındıgı jok, sen adistiyenge tiyeşes jok. Sana tiyeşes jok, işler var. Oşol, sana tağındıgı jok bolgon. Sana tikele tüzden tüzde, kıyır türde, sana tiyeşeli bolgon. Nerselerge başını tıkpa, oşol uakta amançılıkta bolosun. Akıl esengdin soluğun, üy bülün bala çıkan bardığı amançılıkta bolot deyit. Paygambarıbız aleyhisselamda nurmatlı bir tuğandar suraşkan uçurda, oşol men Kostu İslam'ı mer'i tarikuhu ma la ya'nihi. Müslümançılıktın, adamdın Müslüman bolgonduğunun en bir görküm, en bir çıraylı, en bir kos ademi ceri, oşol adamdın ıngaysız, özünde tağındığı jok, özünde teşhis jok bolgon işlerdi taştoosu deyit. Demek urmattuu bir tuğanım, kaysıl bir sözdü süylördü, je bir işti kılarda, oşol nerse mana mildettüü jok bu, jok ele degende mana sünnetpü jok bu, je mana parzbu jok bu, je mustahabbu jok bu, dep taktap alışıbız kerek. Eger de bizge je parz, je sünnet, je mustahab emes bolsa, jön ele mubah bolup kala turgan bolsa, anda oşol işke kol koyboşubuz kerek, başurbaşıbız kerek, aralaşbaşıbız kerek. Azırkı uçurda Kırgızstandın bardığı sayasat dese sayasat, madaniyat, alemi din maselesi oyunca itpa çötpaydın bardığı süyle öre turgan bolup aldık. Mına oşunun bardığı adamdın musulmançılığının mınday bir musulmançılığı jakşı emes, anıkı görküm emes degen bağ berile turgan bolup kaldı. Demek adam ıngayı jok jerden, evi gelgen jerden, evi gelmegen jerden ile söz karalaş şikarlaşa verse, anda oşol adam emne Müslümançılığı görkem emes, paygambarı jakşı görgen Müslümançılığı emes, balki Müslümançılığı çala dep düşünüp kalabız. Fa inne sidqa yahdi ila al-birr. Haqiqatta çındık bul jakşılıkka jetelet. Çındık, çın süylö bul jakşılıkka jetelet. Wal-birr yahdi ila ridallahi ta'ala. Alemi jakşılık Kuday Taala'nın, Allah Taala'nın razılığına jetelet. وَالْكَذِبَ يَهْدِ إِلَى الْفُجُورِ Alemi jalgan aytu bu jamandıqa jeteleyt. وَالْفُجُورَ يُورِثُ سَخَطَ اللّٰهِ Alemi jamandıq bu günöy işler Allah Taala'nın açuusun muras kılıp koyat. Demek bir adam jalgan süylese bu jamandıqa jarmaşat. Jamandıqa jarmaşkandan giyin oşol jamandıq Kudaydın açuusuna alıp gelip durmattı bir tuğandar. وقال عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما لا تتكلم فيما لا يعنيك ودع كثير مما يعنيك ولا تماري سفيها ولا حليما الحمد لله أزريتي عبد الله بن عباس أيتاد لا تتكلم فيما لا يعنيك sana tanıdığı yok sana tiyeşesi yok Sana kızıkçılığı yok işlerdi, sen söylüyor deyin. Karap görüşke söylüyor atkan sözde, uşul söz söylüyor şu bana gerek bile, yok bile degen sözde aytıp, erten uyat bolup kala turgan bolsan, anda uşul sözde söylüyor tap takır gereği yok. Vada kısıran mimme yanik, uşunda öyle sana gerek bolgon, sözlerin daha köpçülüğün taşta deyin. Attığına söylüyor öyle koysam ki deyip, arman kılıp kalva deyin. Kede sana teşhisi var, işler var, oşunun daha kebirlerin taştığına doğru gelip, وَلَا تُمَارِ سَف۪يهَنْ وَلَا حَل۪يمَنْ Caman bu cakşı adamlardan bardığı menen aytışuğunu, cahtaşuğunu toktot deyip. Demek cahtaşu, aytışu, adamlar menen talaşu bir meselelerde oşunun taptakır gereği yok. Özün bilgen hakikati aytıp koy, bırak oşunun çinleken dalideştin gereği yok. Bolgonun kolundan gelişince, urmatı bir tuğan hakikati aytkında oşunun menen toktot, anı menen talaşıp, muştaşıp getkenin gereği yok. Caman menen dağı, cakşı menen de talaşu, cakşılığa alıp gelveyt, muna uşul olsaydı. وَذْكُرْ أَخَاكَ بِمَا تُخِبُّ أَنْ يَذْكُرَكَ بِهِ Oşunda öyle Müslüman bir tuğanın cönünde söylüyor atkanda al cönünde. Sen cönünde anın kanday söylüyor gündüğün kağılasan oşunda yana söylüyorum dedi. Misal üçün senin klastaşların sen cönünde kanto etkanın kağılaysın. Ce olbosun senin dostların sen cönünde kanto etkandı kağılaysın. Ce senin kollegaların sen cönünde kanto etkandı kağılaysın dostların misal üçün. Sen de oşolorga oşolor cönünde Özün seni kanto aytkandı kaalasan oşonday gana sözlördü süylö deyt. Urmattuu bir tuğanım. Sen eşmat je taşmat jönünde süylöp atkanda oşol eşmat taşmat men jönünde kantip süylöse kaalayt elem dep biraz oylonup turup andan keyin oşonday sözlördü süylöy turgan bolsoң anda sen jakşı süylögön bolosuң urmattuu bir tuğanım. Demek urmattuu bir tuğan ar bir süylögön sözübüzdü tarazalap til meniki deп эле süylөй бербеш керек. Ошол нерсеге сөз түрдө маани бериш керек. وَعْمَلْ عَمَلَ رَجُلٍ يَعْلَمُ أَنَّهُ مُجَازًا بِالْإِخْسَانِ Oşunda öyle amal kılvatkanında urmattı bir tuğanım deyit.
Şunda bir amal kıl, oşol kılvatkan işingin amalıngın soğuğu söz türde berilet dep, işingin adamdan amalın kıl deyit. Bir adam üy salat usta misal üçün görköm kılıp üy salat oşol üy salıp atkanda oşonun akısın söz türde beret balkim andan dağı jakşırak kılıp beret dep oşol kançalık mıkt iştegen sayın oşonçoluk anın jazası soğuğu anın sıyı urgalı gövürek bolot degen etikat menen ınanın menen iştegen adamday sen daha bir kılgan amalına oşonda amal kıl namaz oku atasın bı je bolbosom adamdarga daават kılıp atasın bı je bolbosom adamdarga jakşılık kılıp atasın bı je oşul gündür ıktiyarçı ol adamdarga tamam тараатып атасыңбы? Же болбосом жөн эле үйдөн чыкпай отуруп адамдарга оору жугузбайын, ошол ооруну козгобойын деген жакшы ниет толтурасыңбы? Ошолордун бардыгында эсиңен чыкпаш керек, сенин ниетиңе жараша Кудай Таалам сөз түрдө сооп берет. Иннамал аамалу бинният. Ар бир амалдар кылган иштер ниеттерге жараша деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мосуяты мына ушул жерде биздин баарыбызга туура келет. Ва амал амала ражулин. Ушундай бир адамда иш кылгының дейт. Я аламу Nahu mucazen bil ihsan al kılgan işine cahşılık menen sıyalat degen işeni mi var adamda iş kılgın dedi hürmatlı bir tuğ hanım. Adamlar görüp durat, bilip durat, oşağı makto olot, dangto olot degen ehtikattar bulu turgan bolsa, oşağı hürmatlı bir tuğ hanım emine cahşılıkka inşallah alıp gele turgan. Mesele. Ve adim şükrallah. Кудай Таалага шүгүрдү дайым айтып жүргүнүң деди. Эртең менен кечинде, түштө, бардык учурда жакшылык жамандыгынан кийин ошондон да жаманыраак болуп калышы сөздөрдө мүмкүн эле. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, Кудай Таалага шүгүрдү дайыми айтып жүр. Эч качан шүгүр токтотуп койбо. Анткени Кудай Таалам берген жакшылыктын узарып туруусу, андан дагы көбөйүп туруусунун сыры ага шүгүр айтууда. Бул деген Кудайым аз береби, көп береби, ошол нерсеге дайыма шүгүр айтсаң, Кудайым ошону көбөйтүп берет. Сени мисалы үчүн колуң ооруп калса, а башка бирөөнүн колу кесилип калды, апарып мазарганын колун көмүп келишти. А башка бирөөнүн колу кесилсе, башка бирөө өзү өлүп калып, бүгүн мына жаназасы мындай окулду мисалы үчүн. Ошол сыяктуу урматтуу бир тууганым. Эгерде жөө жүрсөң, ага өкүнбөсөң, башка бирөө коляскада жүрөт урматтуу бир тууганым. Ошондуктан ар бир нерсеге шүгүр айтканды билсек, Кудайым биздин абалыбызды андан дагы жакшыраак жерге сөз түрдө жеткирет. Dedi. Uaqsur min amalika. Ümitti kıskarak kıl degen söz. Ötü çoğun nersen alıp, ana oşonu oylop, ana men jüzgö çıksam, jüzgö çıkkan namaz okuyum, pensiyaga çıkkan namaz okuytelim. Ana men degen azı milyoner bolup, kaça milyarder bolgondo men jardan beretelim. Ana men mundai kılatilem, tigindi kılatilem dep. Ooo, alıska çeyin tıştap albaş kerek. Ошол азыркы бар нерсеңе шүгүр кылганды үйрөн дагы, ошол барыңа шүгүр кылып, ошого жараша амал кылганды үйрөн. Азыр мисалы үчүн мынакей урматтуу бир туугандар, күнүмдүк тыйын таап, кечинде жана чымчыктардай болуп баласын багып аткан бир туугандарыбыз, оң жактагы, сол жактагы коңшуларыбыз чындап эле кыйналып турган учуру. Ошон үчүн алар деген эрте менен чыгып, түштө тамак таап келип, балдарын багышчу, алар карантин себептен көчөгө чыга албай калышты. Ошондуктан ошондой бир туугандарды биле турган болсо, аларга жардам берип, колдон келген унубуздан көртөш көзүбүздөн, майыбыздан, башка нерселерибизден аларга азык узатып турганды эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мына ошондо биздин урматтуу бир тууганым мусулманчылыгы сөз түрдө эле Салымбеков менен мисалы үчүн Бабанов берсин деген сөз эмес, балким ар ким колунан келген жардамын бере турган күн мына ушул бүгүнкү күн урматтуу бир тууганым. Азирети Ар-Рабе Ибнул Хайсам андан мурд урматтуу бир тууганым ва зурил кубура бихаммика. Ошондой эле кабырларды зыярат кылып тур, ойлонуу менен жөн эле барып, ушул адам өлгөн экенде мазарга кирген учурда өлгөн туулган жылдарын окуп эле кетип калбастан, балким бихаммика хам кылып, ошол жерге киргенде жүрөгүң менен ойлонуп, ушулар тирүү эле бир күндө, булар бир күндө буйрук айткан аткарылчу эле, булардын ургаалы көп болгон, бирок ошолор дагы жер астында турат. Демек мен деле келет турбайынбы? Ушул жалган дүйнөнүн өзүндө мен булардан жогору боло албадым. Эгерде жерге калып кала турган болсо, өлбөй турган болсо, ушулар өлбөш керек эле, бирок булар деле өлдү. Мен деле өлөт турбайынбы деген сөз түрдө маселе болуш керек. Азирети Абу Зар радыяллаху анху айтат, мага күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты дейт. Зурил кубура тазкуру биха ал ахирата. Кабырларды зыярат кыл, ошол кабырларды көргөндө акыретти эстейсиң. Мазарларды зыярат кылуу керек акыретти эстөө үчүн. Уагсилил маута фа инна муалажата жасади жасадин хавин мауизатан балига дейт.
Ошондой эле өлүп калган маркумдарды жууганга көмөктөш. Маркумдарды жууш дейт. Маркумду жууганда өзүңдүн денеңди жууй турган болосун. Мен да өлөм деп кадимкиде ошол акыйкатка колуң менен тийгизип, бир күн өзүң жуулуп атканыңды сезесин. Демек ошону менен сенин жанагы дүйнөгө байланганың, адамдарга жамандык кылганың, зулумдук кылганың арылат дагы ошону менен өзүңө сабак берген болосун дейт. Васалли алал жанаиз лаалла залика яхзунка. Жаназ намаздарга катыш анткени жаназ окуп атканда бир күн мага дагы жаназа окулат го деген үмүт менен балким көкүрөгүң бир аз жанагыдай кыжылачтан арылып акыретте эстеп жаман иштерден суурулуп чыгарсың. Фа иннал хазина фи зиллиллах яумал кыямати. Ошол дүйнөдө кылган иштерине, жаман иштерине өкүнүп капуу болгон адам кыямат күнү Кудайдын өзүнүн ырайым көлөкөсүндө болот деп урматтуу бир тууганым. Важжул фил хашри би калбика. Ошондой эле жүрөгүң менен кыяматта топтолгон хашырды элестетип ошону арала деди. Урматтуу бир тууганым, кыямат болгондо адамдардын бардыгы чогултулуп эсеп китеп боло турган убакта ал убакт адамдардын бардыгы энеден туума болот. Ал эми сүннөткө олтургузулбаган абалда келишет. Урматтуу бир тууганым, ал убакта эне балага, ата кызга карабай калат. Ал эмес эмчек дегени өзүнүн баласына көңүл бөлө албай кала турган учур келет. Ошол учур келгенде кандай акыбалда болом? Ошондо жооп берем: жегениме, ичкениме, кийгениме жана башкаларга деп урматтуу бир тууганым аракет кылуу керек. Акылың менен ошондо учур келгенде кандай абалда болом деп ойлонуу баарыбыздын мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Урматтуу бир туугандар, Азирети Нуайм ибн Хаммад айтат, ибн Мубарак дейт, бир күнү Ар-Рикак китебин окуп олтур. Рикак деген ошол акыретте, кабырдагы, ошол тозоктогу жаман нерселер жана бейиштеги жакшы нерселер айтылынган маселе жыйналган китеп. يصير كأنه ثور منحور أو بقرة منحورة من البكاء لا يشتري أحد منا أن يدنو منه ويسأله عن شيء إلا دفعه ديت. Hazreti Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi gündördün bir gününde tozok çönündü, ahiret azabı çönündü, kitepti oku olturup uçun çalık canağı bıçak sayıp soyup atkan ögüzdöy olup ökürüp Soyulup atkan torpoktoy bolup buulugup ıylap girdi deyit. Adamdar janına jakındaya albay, anı toktata albay kal. Jakında oran adamdı janından alıs türtüp, şunçalık dengelde öksüp öksüp soyulup atkan ögüzdöy bolup ökürüp ıylagandığını görüp, kadimki de oğuz açılan kendi bul adamdar akıretten kanday ekendigin, azabı kanday ekendigin bari bilip durat. Adamdardagı bolgon, birbirine bolgon kayrımsızdık, merimdin joktugu, ırayımdın joktugu, jardan berbestik, uğurluk, korrupsiya, maradiyorluk, adamdardı al алдоо, таразадан алдоо, адамдардын үмүтүн уурдап алуу, ошолордун бардыгы мына ошол кыяматта эсеп сурак бар экендигин билбегендиктен келип чыгат. Урматтуу бир туугандар, мына машина айдап атканда бардыгыбыз камера бар жерде тим эле ызымга салгандай болуп тартипти айдап, анткени ошол камера көрүп турат, жаза бар деген сөз. А бирок камера жок жерде Кудайдын камерасы, периштелер сөзсүз түрдө көрүп турат деген ынаным боло турган болсо, адамдар камера барбы жок бага аракет кылбастан эле өздөрү тартип бузбайт, өздөрү адилеттүү болот. Кудайдын астына барганда жооп берем деген суроо адамды тартипке салат. Демек таза коом дегенде камера коюу менен эмес, балким ыймандуу адам, ыймандуу коом, Кудайды тааныган, Кудайды билген, Кудайды көзүң менен көрбөсөң акылың менен тааны деген философиялык маанилерди адамдын жүрөгүнө киргизүү менен гана биз таза коомду кура алабыз. Мисалы үчүн азыр Япониянын өзүндө азыркыдай карантин киргизилбептир. Анткени карантин болсо деле болбосо деле булардын жашоосу биздин карантинде эле экен. Анткени адамдар колу менен учурашып көрүшпөйт экен, бир эмес бир күндө үч маал жуунгалат экен, эң аз дегенде эки маал жуунушат экен. Ошондой эле булар бир аз ооруп калган адамбы сөзсүз түрдө маска тагынышат экен, тазалык өтө мааниге ээ, жана башка жана башка. Демек буларды карантин койсоң койбосоң деле абал өзгөрөт. Анткени адамдардын маданияты ушунчалык жогорку деңгээлге чыккан деп айтышкан. Урматтуу бир тууганым, эгерде биз дагы бардыгыбыз ыймандуу боло турган болсок, Кудайдын буйругун уга турган болсок, анда бизге чыкканда чараларды колдонуунун, жанагыдай көчөлөрдүн баштарына бирден милиция коюунун жана башка кылуунун эскертүүнүн кереги жок эле. Анткени динибиз Кудайдын бар деп билген адамдардын көкүрөгүндө Кудайым көрүп турат деген, булар бейчеки көчөгө чыгышпайт, жөн басышпайт, итаат кылат, буйрук бар угат, ошол талашып алышпайт, кембагалдарга жардам берет, жөндөн жөн эле алдап көчөгө чыгып нары бери басып ойношпойт. Урматтуу бир туугандар, демек биз адамдарга ыймандын мындай бир өзүн билүүгө, ыйманга тарбиялоого тийишпиз. Ошону менен гана биз кутула алабыз. Ал жок болсо биз урматтуу бир туугандар кутула албай калып кетер экенбиз.
Ve kâle Ebu Zer radıyallahu anhu e'mel keenneke tarah. Ebu Zer radıyallahu anhu ayet et amal kıl kudaydı görüp durganday olup. Her bir kılgan işimizde kudaydı görüp durganday olup amal kılu bizim işimizge bereke veret. Aytılgan sözümüzge bereke veret. Şonuttan rumatı bir tuğandar iş kılıp atkanımızda, amal kılıp atkanda, bir yoku jardan berip atkanda, jak söz süylü ot, galimes, sabah uğup atkan uçuda dağı, kudaydı görüp durganday olup amal kılu, bizim oyunu ustağı rumatı bir tuğandar millet bolu eseptelet. Ve udda nefseke fil mauta. Özündü ölüktörünün katarını da esepte deyit. Adam tirilerdin qatarında emas, ölüktördün qatarında hesaplaş kerek. Antken adam ölgöndö emne payda beret, emne ziyan beret, tak bilip turat, görüp turat. Bugün bu sertten sözsüzdü ölüm. Ölüm ошол өлгөнүн астына барганда Кудайдын суроолоруна кантип жооп берем деген маселе сөзсүздү болуш керек, урматтуу бир тууганым. Демек колдон келишинче биз өлүм дестеп турушубуз керек. Муну ошондо адилеттүү болобуз. Балдарыбызга туура тарбия беребиз. Мамлекет астында, ошондой эле биздин башчыларыбыз астында, ошондой эле пайгамбарыбыз астында Кудайдын астында миллет тагат карабыз. Адам өлүшүн билген адам, өзүн тирүү туруп өлүктөрдүн катарына кошкон адам бирөөнү алдабайт, бирөөнү жектебейт, бирөөгө зордук кылбайт, зулумдук кылбайт. Муна ошентип бул адам урматтуу бир туугандар жакшылардын катарына келе берет. Ва алам анна шарра ла юнса. Билгинин жамандык эстен чыкпайт, вал хайра ла яфна. Жакшылык жоголуп кетпейт. Жамандык кыласың эстен чыкпайт урматтуу бир тууганым. Ал бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бүрсү күнү элдин астында, Кудайдын астында ал жазылып тура берет. Жамандык унутулбайт. Жамандык унутулбайт. Ошол жамандык бир күн болбосо бир күн келип калат. Канчалаган падыша болгондор кор болуп калышы мүмкүн. Ислам тарыхынан бул көп келет. Эмнеге десе, балким бирөөгө зулумдук кылгандырбыз, балким бирөөнүн көңүлүн ооруткандырбыз дейт. Вал хайра ла яфна, жакшылык жок болуп кетпейт. Ахиретте из калат. Атаң рахмат, атаңа бали деген сөз калат. Ошондуктан адамдардын оозунда, Кудайдын назарында жаман болуп калгандан бардыгыбыз сактанышыбыз керек. Урматтуу бир туугандар, Кудай таалам барыбыз жакшылык берсин. Муну азыр эми кайрадан биз түз эфирге орун беребиз. Биздин телефон номерларыбыз 0312 68 06 06, ошондой эле 552 менен башталган биздин WhatsApp номерубуз 552 68 06 06. Алгач угарманга кулак салабыз. Угарман, кулак сизде. Алло, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизге бир суроом бар эле да. Айтыңыз. Биринчиси, биз үйдө жолдошум, мен кызым болуп намаз окуйт элек да, анан ушуну сизден сурайын дедим эле. Биз жолдошумду имам кылып уюп, жамат кылып окусак болобу үйдө? Ооба, албетте, албетте. Жол жобосу кандай? Жол жобосу күйөөңүз өзүнчө бир сапта турат, алдында кызыңыз экөөңөр экинчи сап аркасында туруп окуй бересиңер. Имам катары жолдошум окуйт, биз анын аркасынан эле. Ооба, ооба, жолдошуңуз имамга болгондо ушул аркасындагы жамаатка кызым менен аялыма имам болгонго ниет кылдым деген ниет кылыш керек көкүрөгүнөн. Бирок бул карантин бүткөнгө чейин, карантинден кийин мешитке барсын. Азыр мешитке барганга болбойт. Жума менен жамаат тыюу салынган. Бактылуу болуңуз, урматтуу бир туугандар. Телефонун чалып аткан учурда үйдөгү радионун, телевизордун үнүн басаңдатып, кийин сүйлөсөңүздөр жагымдуу маани тартуулаган болор элеңиздер. Угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, Кудай деп, Кудай деп. Устаз, сизге зоргодон чалдым канча айдан бери. Эмне канчалык болду? Келе калсаңыз тез жетип калчусуз болушуңуз керек эле. Ошондойбу? Устаз, менде суроо мындай эле. Жакында иншалла балалуу болом. Ошого ысым ат коеюн деп коеюн дедик эле. Анан Мухаммед Аюп же болбосо Нурислам ушундай аттарды койсокпу дедик эле. Анан айтып атышат, бул аттар эки атты мындай уйкаштырылат, анан балага дагы оор келет деп айтып атышат да. Анан негизи эле кандай
балага ат койсо болот. Негизи урматтуу бир тууганым, Кудай Таалам баланын келүүсүн жеңил кылсын, ден соолук берип, чың ден соолукту, чың ыймандуу жигиттерден, кыздардан болуп чоңойгонду Кудай насип кылсын. Анан Мухаммед Аюп деген Мухаммед пайгамбардын аты, Аюп пайгамбардын аты. Нур Ислам деген да кошмок ат. Анан ошол жанагы Мухаммед Аюп деп койгон учурда бул эми араб эмес адам элдерге салттуу болуп калган нерсе. Мухаммед кандай ат койсо астына Мухаммед кошуп коет да, Мухаммед Садык, Мухаммед Юсуф, Мухаммед Нур депчи. Анан эми мына Сауд Аравиясында ушундай бир буйрук чыгарышкан, кошумчак ат коюп алган. Анткени жазганда мисалы үчүн Мухаммед Аюп десе Мухаммед баласы Аюп атасы экен деп түшүнүп алышат да. Мисалы үчүн Чубак Абдулла десе бул Чубак атасы, Абдулла баласы. Бизде мыйзам ушундай. Ошол сыяктуу эле Мухаммед Аюп десе адашып алышып мындай адамдын аты Аюп экен, атасынын аты Мухаммед экен деп ойлоп калып адашуу болбосун деп кошумчак ат койгонго тыюу салынган мыйзам чыккан. Ошондуктан ошол эгерде колдон келсе бир эле ат койгон жакшы, бирок зыяны тийбейт, кайра жакшы болот. Ат оор экен, ат көтөрө албайт деген түшүнүк динибизде жок. Жанагы оролбаган орок тандайт дегендей эле багалбай калган жанагы кемпир менен небере багалбай калган кемпир менен жанагыдай бир жалкы орок келиндин чыгарган сөзү болсо керек. Ат оор, ат береке болот, атта нур болот. Пайгамбардын аты коюлган адам ачка калбайт дайыма, курсагы ток болот деген сөз. Ошондуктан аттан берекесин тилеп койгон жакшы. Эч кандай зыян тийбейт иншаалла. Аллахым ыраазы болсун. Бактылуу болуңуз, Кудайым жакшылык бер. Шондой эле бардык ошол боюнда бар келин кыздардын бардыгы менен сен төрөп алганды Кудай Таалам насип кылган болсун. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Ажеке, мен Бишкектен жалып атам. Өзүм базар курганынан болуп, базар курганынан болуп шаардагы банияларда эркектер, ата бала баардыгы түшөт да, абратты жаппайт. Шу туурусуда бир маслахат берсе, шу туурабы, туура эмеспи? Арматтуу бир тууганым, эгерде мусулманчылыкты кырманган адам болсо бул туура эмес. Анткени мусулманчылыкта ата бала эмес, балким чоочун эле кишилер деле бири бирин абиретин көрсөткөнгө болбойт. Ошондуктан мен айтар элем, муну биздин Бишкекте атайын ошондо мусулманча мончолорубуз бар. Мисалы үчүн Грэнд Ситиге барсаңыз сөзсүз түрдө ал жерде атайын сизге кыска шымдарды беришет, тизеден келген абиреттер жабык болот. Ошол жерге барган сөзсүз түрдө жакшы. Андан сырткары Сергүү деген мончобуз мусулманча, эки мончо бар, бир канча мончолор бар. Ошондуктан өзүн сыйлаган мусулманчылык карманам дегендер мусулман мончолорго баруусу милдеттүү болот. Ал эми мен өзүм абиретими жаап алдым деп анан адамдар жылаңаш жүргөн жерге кирип кетсе бул адамдар арам ишти кылган болот. Анткени эркектер бири менен биринин киндик менен тизенин аралыгындагы жерди караганга болбойт, жабык болуш керек. Урматтуу бир туугандар, ошондуктан мындай бир мончолорго барып чоң чоң эле депутаттар, кээде министр болгон кишилер ошол жылаңаш кирген мончолорго кирип жана энеден туумай дырдай жылаңаш, жып жылаңаш, жанагы энеден төрөлгөндө, ыштаны жок төрөлгөндө эле жып жылаңаш ачылып ары бери басып жүрө беришет экен. Мына ушул адепсиздик, бул абийирсиздик, бул жакшылыкка барбайт. Маданият катары көрбөш керек ушуну. Карачы, эртеден кечке чейин кыкыйып галстук тагып аппак көйнөк кийип үттөп бар, анан кечинде жылаңаш мончого кирип кеткен. Бул анан эң жаман жери жып жылаңаш атып алып туруп адамдарга жуудуруп, анан мына кээ бир пилингтерде кыз кишилер жууйт экен эркек кишилерди. Мына ушул же аялдарды эркектер жуундурган жерлер бар. Мына ушулардын баардыгы туура эмес. Ошондой мончолорго барганга болбойт, биздин салтыбызга, динибизге туура келбейт. Урматтуу бир туугандар, анан бул таптакыр туура эмес көрүнүш, бул токтотушубуз керек ушундай нерселердин баардыгын. Дагы бир угарман, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум жооп али. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Кандайсыз жооп али? Кудай деп Кудайга шүгүр. Биздин эки сурообуз бар эле да сизге. Быйыл могу 40 күндө дабатта жүргөндө белим ооруду да. Анан бир тамырчыга бардык да. Тамырчы ошо дабатта жүргөндө тамырчыга барып көрүнүп, анан тамырчы баягы тамырды кармап туруп колумдун белимдеги грыжаны билди да каякта бар экенинчи. Анан дагы бул дем салуу учурунда дары атмегирле деген дагы жазуусу бар экен да, бир эмедечи, эшиктедачы. Анан ошол жака кирип сурадым да ошо атаданчы, ата экен да. Анан ошо дем салганда эмнеге дем саласыңар десем, көз тийгенде анан каргыш тийгенде дейт да. Анан эме деп мен тамырым кармап көрдүм да, анан тамырым кармап көрсөм окутуп алыптыр дейт да. Дуа окутулуптур дейт. Анан ошого ишенсек болобу мындай тамырчылар айтканыначы? Эми тамырчы деген өзүнчө бөлөк, анан көз ачык бөлөк. Айтыңыз. Экинчи сурам эме, тиги биз мурда ушу кредитке жер алдык эле да.
Ан ошак, ошака кийин ашпырт отургузганбыз. Ан ошондон кийин өнүп чыккан эмелерди жесек болобу деген суроочу да. Экинчи суроодон баштайбыз. Тоба кылыңыз, тоба кылыңыз, экинчи кайтып барбаңыз. Экинчи кайтып барбаңыз, иншаалла баардыгы жакшы болот, тоба кылыңыз. Биринчи суроо боюнча тауп деген бул кыл тауп деп коет. Ошол адам тамырын кармап, сууктук, ысыктык деп билип, ошого жараша мындай тамак берет. Анан бирок сен окутулуп калгансың, башка болгонсуң, бир күнү мындай жыгылган экенсин, адамдар байлап койгон экен деген сөздөрдү сүйлөп атканы бул ошол адамдын бир аз бакшылыгынан, көз ачыктыгынан кабар берет. Тавап тамырды гана кармап, ага сизге дарылай турган атайын ысык ич, суук ич деп айтып берет. Ал эми башка нерсеге өтүп кете турган болсо, анда этият болуш керек. Анан дем салганда зыян жери жок. Адамдар эмге де мындай бир энциклопедиялык мындай бир адам болуп кетет да, табып да болот, көз ачык да болот, бакшы да болот, анан молдо дагы болуп кетет. Ошон үчүн эгерде чындап мындай бир бели чыгып калган башка болгондорду мындай бир түздөп салып кое турган болсо, анда ага сөзсүз түрдө моюнсунган жакшы болот. Анан бирок жанагыдай келечекте тигиндей болосун, мындай болосун деген сөздөрдү сүйлөгөндөр албетте бул урматтуу бир тууган туура эмес маселе. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, чубага. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Чубага жи, мен суроом бар эле, эдин самазрак эле эми. Менин кичинекей балам көөрүйт да, жөтөлүп, кичине суук тийсе эле ошого эмне кылсак болот, доктурга көрсөтөбүз, карайбыз, жакшы эле жакшылап карайбыз. Көп ооруйт негизи. Балким көз тиет. Ошондой деп дагы айтышат, окутабыз. Окутсак жакшынан окутап калат кичине. Ошол жанагы элдиргени менен ыйлап чыгат. Ошо, башка жака чыкпаш керек. Демек, айрыкча шамдан кийин кеч камал чыкпаш керек. Балдарга көз тиет, ийлешип калат. Анан ошол жанагы бетине мындай илгери көз сүйкөп коюшу, көз тийбесин депчи. Ошого кирирээк кийимдер менен көтөрсөңүз көз тийбейт. Анан таптазына кылып жакшынакай карап, анан куштай кылып тарап койсоңуз жакшы болот экен деп көз тийе берет да ошон себептен. Ошон үчүн балдар чоңойгонго чейин көчөгө көп чыкпаганга аракет кылыш керек. Чыкканда да баланы көрсөтпөгөнгө аракет кылыш керек. Үйгө коноктор келгенде баланы көрсөтпөш керек. Анан бала мындай көркөн болсо көз тийип кетиш ыктымалы бар. Дуа кылып тургул, үйгө Куран окуткула. Эгер дем салган жакшы болуп калса, демек ошол көз тийген бар деген сөз. Кудай таалам балаңызга, бардык перзенттерибизге өмүрлөрүн узун болсун. Дагы бир суроом бар эле. Айтыңыз. Күйөөм намаз окуйт, анан бирок көп сөгүнөт да. Ошо сөгүнгөн эмне кылса болот экен? Пайгамбарыбыз алейхиссалам таптакыр сөгүнгөн эмес деп айтыңыз ал кишиге. Ал киши урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз алейхиссалам сөгүнгөн эмес, сөгүнгөндөр жакшы көргөн эмес. Ошондуктан кимде ким сөгүнүп алса айтыш керек, сөгүнбө деп. Анан мен ушуга көнүп калгам деген болбогон эле кеп. Анткени ата энесинин астында, чоңдорунун астында сөгүнүшпөйт да. Анан жөн жерде сөгүнүп, ошону бир эркектин бир касиети катары көрүп алгандар бар да. Аны менен эркек билинбейт урмат. Эркек деген кылган иши менен сөзү дал келгенде, башкаларга жардам бергенде, кыйынчылыкты көтөргөндө, түз сүйлөгөндө, жалган сүйлөбөгөндө эркектик билинет. Анан эркек дегенде сөгүнүп сүйлөп, анан бирөөнү урушуп кете турган болуп ушундай кылган болуп, жана келе атсам эле жолдо ушу күндөр бирөө мас жүрөт да. Мас болуп адамдардын ызы чуу кылып токтотуп алган жолго бирөө өтө албайт же кире албайт. Урматтуу бир тууганым, ошондой нерсе жакшы эмес да, мас болуп жүргөнчү. Анан ошол эркек катары өздөрүн көрөт да, анан сөгүнгөндөр да. Ошон үчүн айтыш керек. Айтыңыз, мен айт деп айтыңыз, пайгамбарыбыз алейхиссалам сөгүнгөн эмес жана одоно сөздөрдү сүйлөгөн эмес деп. Мына ушуну жазып туруп илип коюңуз эшиктердин бардыгына, пайгамбарыбыз сөгүнгөн эмес деп. Анан чындап намаз окуп аткан болсо пайгамбардын сүннөтүн иншаалла сөзсүз кармана деген пикирдебиз. Азыр дагы бир угарманды кабыл алып, андан кийин ватсаптарга келебиз. Угарман, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Кудайга шүгүр. Саламатсызбы, чубак? Кудайга шүгүр, рахмат. Мен биринчи жолу сиз менен байланышып атам. Кош келдиңиз. Аллахыма миң салы шүгүр деп атам. Мен кызым Америкада эле, анан кызы ооруп калды жакында, 3 ай болду эле. Кислород менен дем алып жатат да, дубаларды кылып коет. Рахмат, рахмат. Ал жерде же бара албайт экенбиз, эмекемин пенсиядагы аялын дуа кылабыз. Анан дагы бир суроом бар да. Мен өзү барды жокту мындай көрүп өткөн аялмын да, кичинеменчи. Акинекти ажырап, анан жашоом жакшы эң сонун. Анан жолдошум бар да, ушу ичип коет да,
Öz ayılı dayı, bürge, bürge camandığı yok kişide. Anam uşu içip koyatsana namazga dağı cığıldı Kudayga şükür. Birok beş mağalı okup durup anam bir davatka çıkıp hayranan giyin anısını taştap koydu. Siz radyonuzda öçür böyle süyüle vatkan üçü bizge cağımsız uğulu vatat da bardığı canırıpçı. Radyonuzda öçürüp ana süylesiyonuz cakşı kulmak bizge. Rahmat ben sözünüzü düşündüm. Urmatlı bir tuğanım sizi de öçürdük. Arızdan oğurum berilbeyt antken uakıt degen esepte öl urmattı bir tuğandar Amerika'da kızınızga jana güyöngüzgö arak ичип аткан jana bardygyna dua кылабыз Kuday Taala ошол arak ичкендерге arak ичкенде окушуп жыгылганды арактын жыты келгенде ошондон кусуп көл айлыганды Kuday Taala насип кылсын ошолор arak ичкенде эле жыгыла бере турган болсун ошондо Кудайым иншалла жакшылык берет анан алыста ооруп аткан кызга jana bardyk ооруп аткандарга dua кылабыз Allahumma rabban nas adhibil ba واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما قدائم شفاء برسن قدائم جخشلق برسن ورواتقان در بارنا شفاء برسن ورقانا دا دعا غلغاندي بلال ويتقان در دعا غلاتورغاندي جوك دوروار دعا غلغاندي اوينة جلوغن در بار وشلوردون باردغنا دعا ويت غلغاندر دا قدائت الام جخشلق برسن برزن چطرغا برزن برسن اي بلو چطرغا اي بلو برسن اي جوكترغا اي برسن اي جوكترغا اي برسن منا учурда күнүмдүк ырыскысын тиштеп таап аткандарыбыз иште алып отуруп калды. Ошолордун ырыскысын Кудай Таалам гайыптан берген болсун. Молдолор дагы мына ошондой, артисттер мынакей ишчек калып чачын алдырып бардыгы, чачын алдыргандай эле молдокелер дагы той жок, башка жок, кыйналып калдык деп аткандарын угуп атам. Ошондуктан Кудай Таалам ошондо ырыскыбызды жерден эмес асмандан берсин, жакшылык берип ушул оор күндөр өтүп кеткенди Кудай Таалам бардыгыбызга насип кылсын деп тилек кылабыз. Эми WhatsApp'тан келген биздин суроолорубуз бар экен. Нике хутпасында бир эле күбө болсо нике өтөбү дейт. Нике хутпасында молдеке болуп туруп, анан молдекеден башка бир күбө болсо, экөө чогулуп эки күбө болгон болот, анда жарайт. Анан молдеке өзү күбө болуп, өзү нике хутпа окуп, молдодон башка кыз менен жигит эле болуп, үчөө эле болуп турган болсо, анда нике өтпөй калат. Менин турмушка чыкканыма 5 жыл болду. Бир кызым бар. Ушу 4 жылдан бери нике кыйдырбай жүрөт күйөм. 4 жылдан бери ачарчадым айта эмне кылсам болот? Келгенде төшөктү бөлөк салып үйгө киргизбеңиз, башка бөлмөгө жатсын, жаныңызга жолотпоңуз. Жана Султан Сулайманды көрдүңүз, ошондо жана Хуррем Азаттыкка чыкканда Султан Сулайман келген эшик ачпай коёт. Эмне чочун адамсын деп. Ошо ошондой кылыңыз, эч жагыңызда чочунсуз, өкө жатканга болбойт десеңиз, молдо чыгырып келет, анан нике кыйсаңыз иншалла жакшы болот. Же кызды эрчитип кетиңиз, эмне десе нике кыйдыр алып кет деп, ошондо ордуна келет бардыгы. Мен аялым эч жерде иштебейт. Үйдө эле балдарыбызды карайт үй кожойкеси. Кудайга шүгүр, кийим кечесине, тамак аш жакшы карайм. Үстүнө кийгени кийимдери толтур. Ошондой болсо да бир жака же тойго көчөгө чыкканы жаңы кийим алып бер дей берет. Ана мен айтам, кийимдериң барго толтур. Ошолорду кийип бара бер десем, аларды баары көргөн, ошолор деле кийе берет деп элдер айтышат деп болбойт. Ушул кылганы туурабы. Мен үйлөнгөндө костюм шуму бар, ошонун бар жокко эле кий, ошону кийем. Жана акчанын кадырын билбейт. Ушул тууралуу аялдарга жакшы кеңешиңизди берип коюңузчу дейт. Чындыгында тойго жаңы көйнөк кийген бул жакшы эмес. Эми туура күйөөгө тийип аткан болсо, үйлөнүп аткан болсо бир жөн. Анан бирок ушундай эл көрүп калган көйнөк, жаңы көйнөк кийиш керек, бул ырыскыйды деген. Ошол адамдар бир күн болбосо бир күн ачкачылыктын кийими жоктун каарын тартып калышы мүмкүн. Шүгүр кылбасак ушундай болот. Мына бүгүнкү болуп аткан окуялардын бардыгы, карантиндин бардыгы ошол шүгүр кылбаган жаман иштен келип чыккан урматтуу бир тууган. Анткени биз шүгүр кылбай койдук, арак ичүү көбөйүп кетти, арак ичүү ачык болуп кетти. Кудай Таала мазап жиберем дейт. Ошол зына иштер ачык болуп кетсе, зына ачык болуп кеткен. Кадимкидей көчөдө жылаңаш жүргөндөр көп, сойкулук, алектенгендер, ал эмес мындай интернеттерден билип атабыз. Алектенгендер бар экен деп кадимкидей көрүп атабыз барды. Кудайым сактасын. Эми бирөөнү айыптагым келген жери жок. Балким ага даа жетпей калган, дин жетпей калган, балким бизди айып ошол молдокелер ошолорго барып бир нерсени түшүндүрө албаган урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн мына ушул нерсе туура эмес, ага моюн бербеш керек. Жок, ошол бар кийими жетиштүү болот. Ошол жыртылып калганда гана жаңалып берем деп айтыңыз, ордуна келет. Акчанын кадырын билбей, тыйын келсе эле ошону ысырап кылып, анан муздаткычта тазалаганда бардыгын алып эшикке ыргытып кайрадан жаңадан алып келем. Жок, адам алганда жегенде ылайыгын жеш керек. Ысырап кылуу арам. Ысырап кылгандарды Кудайым жакшы көрбөйт. Эгерде бир күн ысырап, эки күн ысырап кылсаңыз, бир күнү Кудай Таалам ушундай алып коет бардыгын, ошол жанагыдай
tamaka jetpey kalat uçur gelip kalışım. Oşonduktan ejelerimi, karındaştarımı aytarım. İnna Allah la yuhibbul musrifin. Kuday tala musraf kuluçları süyveyt degen Allah'tın sözü var. Kudaydın karına kalıp kalgandan emne korkuşuğuz gerek. Uğulu sünnet tuğulgan oşol boydan kalay örevi je kayra oturguzu gerek bi deyit. Eger de sünnet oturguzulganda toluk janagı müçös açılıp atkan bolsa anda kayra oturguzgandın gereği jok. Bir adam menen uruşkan deyit. Bire uruşuptur, Kuday saktasın, uruşkan jakşı emes. Uruşkandan alıs bolup kaçış kerek. Alar menen jakın janına jolo boş kerek. Oşondo bardığı jakşı bolot. Bir adam menen uruşkam 2 jıl boldu. Künü 2 jaktan teng ketken. Birok men andan keçirim surap koyoyun deyim. Birok al keçirbey koyso kanday bolot. Mildeti türde keçirim surap kerek. Bu je Kuday bilse bol dep koysom bolojo. Keçirim surap kerek. Barıp geçirim suraş gerek. Eğer de siz geçirim suranın şartlarını toluk atkarıp durup geçirim surasanız tigil kavul kılvay koysu dele Kudayım kavul kılay öğret. Anam barıp durup anamında bir kare kıcırına teyip geçirim bervet durgan kılıp sen özün günü körülen bırak ben geçirim surap koyayım deyin deyip kare cinnetiyseniz anda al geçirvet elbette. Geçire durgan kılıp geçirim surasanız geçirve koysu Kuday talam inşallah geçiret. Talak айтылгандан кийин кайра кантип никени туураласа болот? Азыркы вакытта чогуу жашайбыз. Ошол молдекеге тактатыш керек. Туураласа боло турганбы же болбой турган бекен деген. Боло турган болсо дагы жолун айтып берет, болбой турган болсо аны дагы силерге түшүндүрүп айтып берет. Мен бир адамдан көп карызмын, пайызга алгам. Ал бүгүн мага чалып 3-4 күн убакыт берем, болбосо чёрный дегенди жей берем дейт. Özüm bazarda işteyim, kiyim satam, koronavirusqa baylanış soda toktop kalgan, murdali emne kılsam deyit. Demi, karızga payız algan albette bul aram, jakşı emes. Aga tüşündürüp aytıñız, mına iş bütkende bereyin de. Bana emi kutulgandan kiyin, ekinci mınday procentke barbañız, sütkorluk abdan jaman, aram nerse, İmam Ahmad'dan suraşkan, Kur'an-ı Kerim'degi en jaman günü kaysıl degende, Kur'an'da baştan ayak baratça aytkan, İmam Şafi aytkan ekin geçiresizler, sütkorluk aytkan. Sütkorluk kılgan adamlarga Allah Ta'alan jana paygambarının kargışı soğuşu oladı. Şonduktan bul procent degenden alıs boluş kerek, Kuday Ta'alan saktas jerimende kılbasın. Ana nemi kebir adamlar var, şu çörünü civermeyince bir ve turgandar dağı olup kalat, yedi, emi Kudayım saktasın. Çündürüp aytınız. Benim düşümde bana bir kişi meçitlerin aldığına sadaka suray turgan idiş koy, kıyınçılıktan çıkasın dedi, kanda çeşmelesi olup, düşünüz türkünün boğu, eçkandanın gereği yok, sadakanı bir gün suray adamga göp çıldık, pakırlıktın eşik açılıp kalat. Şunda sadaka suray baş kere koldan gelişince. Визуализация аффирмация жасаса болот күнү эмеспи дейт. Мен булар толук түшүнбөдүм. Жанагы чач жасалгалаган ошого бир нерселер болуш керек. Жанагыда бети башы боёгон, бирок кимиси кандай экен так билбедим. Келин кайната кайненесине кызмат кылуу милдет эмес деп айтылган. Адамгерчиликтен сырткары шарият боюнча күнөө болбойт экен. Эгер атене неберлерин караганы жардамдашпаса күнөө эмес шарият боюнча дейт. Elbette gelin kaynata kaynanın karo şariat boyunca mildettü bol boğundu ile çoğun ata çoğun adağı nevellerin karo mildettü emes alarga. Birok adam gerçilik degen masele barından joğuru turat. Demek kaynata kaynanın çoğun ata çoğun nevellerine jardan beriş kerek. Birok toluk türde çoğun ata çoğun nevellerine taştap koyu tuğur emes antkendi bular bala bağa turgan kurağından ötkön limitleri ketken bulardıkı. Bular azır baldardan da mın dala kısıtı oturgan bulut. Birok geçke çoğun nevellerine baylap verip koygan taptakır tuğur emes deyitle antkendi. Ошол чоңөне чоң аталар балдарды эркелетет, бирок аларды мындай бир опуза кылбайт да. Ошондуктан чоң ата чоңөнелерге убактылуу гана каратыш керек, бирок ар ким балдарын өзү карагандыгы мен макул дейт элем. Мен 5 убакыт намаз окуйм. Жолдошум үйгө арак ичип келет. Үйгө да арак төгүп коёт, менин намазым кабыл болобу? Намазды окуй бериңиз, эч кандай проблемасы жок, ага кыжарат болбоңуз. Эми ушундай кээ бир салих аялдардын күйөөлөрү капыр болуп калган учурлар бар, кээ бир пайгамбарлардын аялдары туура эмес жолу жүрүп калгандар бар. Эми Кудайдын сыноосу кимге кандай берет? Кудайдын сыноосу. Менин жолдошум силерге продукту ташып тажадым деп уруш чыгарат. Арак ичип келип көп урат. Акыркы күндөр жүрөгүм оорукчан болуп калдым. Ажырассам болобу, жашасам өзүм зулумдук кылган болбоюмбу? Эгерде ошол сиздин өмүрүңүзгө, ден соолугуңузга олуттуу коркунуч туура келсе, анда ошону тууган урук менен кеңешип туруп, ажыраш чечими кабыл алсаңыз болот. Анан уруп аткан жерде деле сабыр кыл деп айта албайбыз, урматтуу бир тууганым. Эгерде ошондой акмакчылык кылып аткан болсо, анда туугандар менен кеңешип, андан кийин чечим чыгарсаңыз туура болот.
Азыр адамдар элге жардам кылат да, видеого тартып жардам кылып атам деп жарыя кылат, YouTube'ка, сайттарга таратып, ошентип жардам бергенин Алла ыраазы болоо экен деген ой келет. Аллахым жардам берсеңер оң колун бергенин сол колун билбесин деген го, жарыя кылып бергендери кандай маселе айтат элеңиз дейт. Эң урматтуу бир тууганым, чындыгында адамдар жарыя кылып берсе, анын жакшы жактары дагы бар. Эгер ниетин түздөп туруп жарыя кылып, адамдар менден үлгү алып, адамдар дагы жардам берсин деп ниет кылса, албетте бул жакшы маселе. Анан бирок антпей жардам бергенде элдерге мактана турган болуп, ой ушундан кайф кылып атам, элдер мени көрүп кайрымдуу экен деп айтсын деген ниети бузук болсо, анда булардыкы жакшы эмес. Туура жардамдын көбүн иншаалла купуя бериш керек. Биз билебиз, азыр мына жарыя кылып аткан кече мынакей 15 миллион сом жардам берген бир тууганыбыз, мен жакшы билем анын жардам берген учурлар өтө эле көп, алардын бардыгын эч ким билбейт деле, көргөн деле эмес, билбейт, бирок ошол ачыкка чыгарагандыгы мен туура деп айтканым, анткени адамдар ошондон үлгү алып туруп, берсе болот турбай, Азат мырза мисалы үчүн деген ой келет. Урматтуу бир тууган, болбосо андан башка дагы көптөгөн досторубуз бар, алардын жардам кылып бергендерин кээде мен өзүм ачык чыгарып айтам, бирок жардам бергендери жашырын түрдө, ал бергенден канча эселеген көп экендигин эстен чыгарбашыбыз керек. Туура ошонун арасында кээ бирлер бар, жана агадай тоок сыяктуу да өзү 5 сомдук жумуртка туйт дагы 1 саат кыйкырат, ал эми төө деген өзүнүн тайлаган туугандан чыкпай эле тууп алат экен. Ошондойлор дагы кээде чыгып калат, айтор ниетке жараша маселе. Күйөөм наша тартат, бир балабыз бар, мен чыдай албай калдым, эмне кылам, ажырассам кандай болот? Ата энеңиз менен кеңешсеңиз иншаалла бардыгы жакшы болот деген ойдомун. Кудайым баарыбызга жакшылык берсин. Биз түз эфирдебиз. 0312 68 06 06, ошондой эле 0552 68 06 06. Биз биздин WhatsApp номерибиз. Урматтуу бир туугандар, биз Марал FM'де, ошондой эле биз 24 ТВ'дан түз эфирден дагы сиздер менен түз байланышта болуп турабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Кулак сизде. Урматтуулар, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшы? Кудайга шүгүр, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Суроом бар эле сизге. Айтыңыз. 3 ай алдын биз бир үй алганбыз да. Анан ошол убакытта курс эми доллар менен алганбыз да, биз доллар менен. Баягы 40 сомго эч договор кылгапбыз да. Анан азыр эми мартка белгилесек курс көтөрүлүп бизге оор түшүп атат да. Анан үйдүн ээлери бизден доллар бересиңер деп бизден ушундай требовать этип атат. Ошого биз отказ кылайлы десек, отказ кылганга өзүбүзгө деле туура келбей жатат. Ошого бир жол жобосун бизге айтып түшүндүрүп берсеңиз жакшы болот. Сиздин шериңизди угуп турабы, жокпу? Шеригим укпайт, укпаса керек, билбейм аларды биз. Айтор, жакшылап угуп алыңыз. Маселе ушундай болуп, инфляция болуп, акчанын курсу өйдөгүлдөй болуп турган учурда алтын менен өлчөнөт бардыгы. Ошол үйдү сатып алып аткан учурда силер мисалы үчүн 30 000 доллар дедиңер да, мисалы үчүн да? Мисалы үчүн. Ошол 30 000 доллар ошол убакта мисалы үчүн 99 деген пробадан канча килограмм алтын келет эле? 1 килограмм алтын келет эле мисалы үчүн. Мисалы үчүн. Эми азыр төлөй турган учурда ошол 99 пробадан 1 килограмм алтын канча доллар же канча сом болсо, ошону бересиңер. Ошол шарт боюнча туура болот. Алтынга өлчөнүш керек болот да. Ошол убакта 2 ай мурда, 3 ай мурдагы ошол акчага канча алтын келсе, азыр ошончо алтын канча акча болсо, ошол акчаны бересиңер. Ошол шарият боюнча туура болот. Анткени алтын акчанын акча бизде. Шарият боюнча ушундай, урматтуу бир тууганым. Ал эми мыйзам боюнча кандай экенин билбейм. Мен молдо деп сурап аткан үчүн молдолук маселеси мына ушундайча. Алла ыраазы болсун. Бактылуу болуңуз, Кудайым жакшылык берсин. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Байланышка чыккан учурда радиону же телевизорду өчүрүп туруп, андан кийин сүйлөңүздөр. Угарман, кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Устаз, менде мындай бир суроо бар эле да. Мен чачым лысый болгон кезде бутума даарат алып мас ийген кезде, анан суу маселеси кичине татаалыраак болуп калганда влажный салфетка менен алса болобу? Дааратттыбы? Ооба, даарат. Жок, болбойт. Анткени даарат алганда суу тамчылап агыш керек. Жок дегенде бир тамчы суу.
А, улайын салфетадан суу акпайт, ошондуктан ал болбойт. Эгерде суу жок болсо, анда таям кылыңыз, кургактарат. Макул, рахмат, Алла разы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сизге зорго байланышка чыктым, биз Кореядан чалып атканбыз азыр. Кореядан? Ооба. Кулак сизде. Эми мен балам аял менен ажырашып кеткенмин да. Кудай сакта. Эми биз да анын калаган эмеспиз. Тагдыр ушундай болуп калды. Анын ортосунда бала болчу. Анан ошол балам соттун чечими менен апасын да калган да. Өзү шарият боюнча мен билишимче атасында калып ата тарбия бериш керек да. Бала канчага чыккан? Мен билишимче балам азыр 5'ке чыкты. Бала дааратканага кирип чыкканга жараганга чейин ата энесинин колунда болот. Бала дааратканага кирип исин жагылып бүткөнгө чейин энесинин колунда болот. Андан атасынын колуна келет. Шарият боюнча 12 жаш эмес, балки 8-9 жашта деле бала даарат алганга, исин жагылганга жарап калат ошол убактарда. Ооба, бир аз чоңойгондо атасынын колуна, энесинин колунда болот. Жарашып алган жолу жок бир тууганым. Мен азыр экинчи турмушум менен жашадым, ал дагы башка турмушка чыккан. Ар ким жолун таап кеткен. Баланы бер десем бербей атат. Бала кимдин колунда? Азыр апасынын колунда. Андап келген аракет кылгыла, сурагыла, эми өзүн багайын, бала сеники, эме кылба, ансыз апаң багууда, сен баккан жериң жок. Анткени ошо шарият боюнча эненин эне турмушка чыкканда дароо андан кийинки багуу өтөт да, ошондуктан айткыла, эми өзү апасынан кийин аны тайэже багат, анан тайына багат, тайынеден кийин чоңуна багат, тайыне бакпан десе багат да, ошон үчүн ошо бала дааратканага кирип чыкканга чейин тайынеси багып турганы макул, андан кийин силер баксаңар жакшы болот дейт элем. Эми баланы кыйнап албагыла дегим келет да. Ошо ойлонуп мен жүрөгүм эзилип жүргөн да, ошо Кудайдын алдында эми күнөөлүү болуп калдым да. Балага тыйын тыпыр жөнөтүп атасызбы? Ооба, иншалла. Ошо кийими чейин карап тургула, барып кабар алып тургула, чоң ата чоң энеси барып турсун. Эми бала деген айыптуу болбош керек да, иншалла, ошенткиле. Ооба, айтып берсең. Ошенткиле. Кореяда тынчсыңарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүгүр. Силер дагы маска тагып жүрөсүңөрбү бизге окшоп же кандай? Ооба, баары эле почти 100%. 100% тагып жүрөт да, биз ушуну укпай атабыз кыргыздарчы. Көчөдө бардыгы эле оозу ачык сигарет чеккен, масканы да эгине түшүрүп койгон, ушинтип эле жүргөн адам бар. Анан маска дагы 3 күндөн бери тынбай киет, капкара кири болуп кеткен. Муну тагылыштын жолун биз корейстерден бир көрүп туруп, ошого туугандар чалып айткыла силерчи, ойонткиле да. Анан колдоруңар дагы тазалап турасыңарбы? Жанагыдай бир некелер менен сүртүп. Ооба, автобуска чыксак дагы, таксиге чыксак дагы баары ошондой ситуациялар бар. Мына ошондой маданият үйрөнүшүбүз керек бардыгыбыз. Өздөр таптазалар, ан сайын тазарып кеткендир Корея деген. Ушундай экен. Аман болуңуз бир тууганым, алыстасыз. Кудайым жакшылык оомат берсин. Рахмат, Алла разы болсун. Кем болбоңуз, Кудай талам алыста жакында жүргөн бардык боорлоруңуз Кудайым өзү сактасын. Урматтуу бир туугандар, мына ушул күндөрдө карантин тартиптерине бардыгыбыз моюн сунушубуз керек. Көчөгө чыкпашыбыз керек, печеки, өтө зарыл нерсе үчүн гана чыгышыбыз керек. Масканы сөзсүз түрдө тагышыбыз керек. Адамдар чогулган жерге барбашыбыз керек. Мына ошондой эле жанагыдай Кудай сактасын, жамандык жакшылык болуп калганда жакшылыктын бардыгын артка кажылдырып, жамандык болсо азыраак нерсе менен гана бүтүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Анан мындай бир ачкадан өлбөйбүз, мындан кыйын күндү көргөнбүз, мындан жаманын да тойго барганбыз дегенде үйдөгү продуктыларыбыз биздин бардыгыбыздыкы, көпчүлүгүбүздүкү бир айга жетет да, ошого кечке эле базарга эле жөнөй берген бул жакшы эмес. Мына жери барлар жерлерин казып иштетип оңдогонго аракет кылышсын, итаат кылайлык. Анан мындайки бош убактарда китеп окуп, пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп, ден соолукка пайдалуу
вакыл эске пайдалуу нерсени окуп, балдарыбыздын сабактарын карашып, азыр Кудайга шүгүр онлайн сабактар болуп атат бардык жерде мектептерден. Ошого аракет кылсак иншалла бардыгы жакшы болот. Намаздарды көбүрөөк окуп, тоба кылганга, зикир кылганга, фикир кылганга мүмкүнчүлүк келди. Балким мындай мүмкүнчүлүк болгон эмес бизде. Ошону туура пайдаланып алсак, ошондо оорунун өзүнөн Кудайдын мээримин таап алат элек. Бизге келген оору бале, бирок эстүү адамдар, чыныгы момундар ошол жамандыктын ичинен жакшылыгын таап алат. Анткени Кудайды таануу мээрим, балдарга мээрим төгүн өзү мээрим, үй бүлө чогуу олтур тамак жеген өзү мээрим, үй бүлө чогуу иштеген өзү мээрим. Демек урматтуу бир туугандар, мына ушул айтылган тартипти таксатташыбыз керек. Өтө зарыл болбосо көчөгө чыккандын кереги жок. Ана мына биздин медиктерибиз, байкуштар кыйналып атат. Кээ бирлери жанагыдай пилюсу бар, жасылынган повязканы тагып алган, колунда ар кеде көчөдө кетип аткан болсоңуз, ошол колунда жанагыдай доктурмун деген белгиси болгондун бардыгын сөз түрдө алып барып ордуна жеткирип койсоңор, бул сооп болот. Бардыгы эле доктурлардын машинеси унаасы жок да, транспорт токтогон. Биз ошондуктан келгиле арчи Бишкек шаарында доктурларга кыйын, ошолорго жардам бериш керек. Ана мына турган биздин милиция кызматкерлерине да колдон келген тамак ашыбызды берип тыштап өтүп кетсе, урматтуу бир тууган, бул дагы биз жакшылык кылган болот элек. Чындыгында ушундай оор күндөрдө адам адамгерчилиги, адамдын чыныгы пейили, адамдын ыйманы ачыкка чыгат. Ачыкка чыга турган учурда ошол өзүбүздүн сообузду көбөйтүп алганга колдон келишинче аракет кылышыбыз керек. Жана айтылып аткан бизге келген баяндар, таалиматтар, жанагындай методикалык усулдардын бардыгын таксаттаган аракет кылсак, Кудай таалам иншаалла жакшылык берет. Анан эстен чыгарбайлык. Момундун эң жакшы куралы бул дубасы. Дуа кылалык элибизге, жерибизге, падышабызга, кызмат кылып аткандарга, доктурларыбызга, милицияларыбызга, кайрымдуулук кылып аткан байларыбызга, волонтерлорубузга, жана ушундай күндөр уктап аткан элдер жаткан үйүндө иштеп аткан мына мисалык маалымат кызматкерлерине, журналисттердин өздөрүнө дагы Кудай таалам жакшылык барсын деп тилек кылышыбыз керек, урматтуу бир туугандар. Кудай таалам баарыбызга жакшылык берсин, оомат берсин. Эртең насип кылган болсо, ошол Марал FM'ден саат 6'дан 7'ге чейин түз эфирден жолугушканга чейин Кудайдын аманчылыгында, ар кандай таж илдеттен жана башка оорулардан аман эсен, ыйманыбыз толобо боюнча жолугушканды Кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.